Эрте мененки саат 10:15 өрт чыккан объектиден 101 кызматына телефон чалынып, өрт өчүрүүчүлөр жөнөп кетишти. Алардын атайын унаасы шаар чети менен жүргөндүктөн жолдо тоскоолдуктар байкалган жок. Тилсиз жоо катталган Кара Суу районунун Нариман айылындагы мунай базасына 6-7 мүнөттө жетип келишти. Күйүүчү май ташыган оор жүктүү унаа күйүп, алгач ишкананын өзүнүн атайын унаалары менен өрттү өчүрүштү. Өз убагында келген Ош шаардык өрткө каршы кызматынын унаалары күйүүчү май унаасын жарылып кетүүдөн сактап калышты. Биздин автоунаа келгичекте мына өздөрүнүкү эгерде башта өчүрбөсө, биздин автоунаа келгичекте бунун жанагы суюктук немеси күйүп, жада калса мына темири 15 мүнөттө эрип түшүп калат да, автоунаага чоң жабыркап калышы да мүмкүн. Жада калса андан тышкары бул жерде жарылуу да болушу мүмкүн. Ошондуктан биз эки жакка автоунааларды коюп, жанагы автоунаа турган жандагы бензин тартуучу түтүктөрүн дагы суу берип муздатып турдук. Тонналаган күйүүчү май сакталган жайда өрт коопсуздугуна каршы жабдыктар бар. Кырсыкка карата суу толтурулган кампалар жана бензин, солярка күйгөн учурда химиялык көөктөр колдонулат. Бирок ишкананын адистери өрт жалынын толук кандуу өчүрө албайт. Анткени ага атайын адистер керек. Алар мындан улам өрт өчүргүчтөрдү чакырууга мажбур. Биздин ишкананын жумушчулары эки добровольный пожарная дружинага бөлүнгөн. Алар постоянно машыгууду инструктажды алып турушат. Бүгүн өзүңүздөр көргөндөй алар келгенче өзүбүз аракет кылдык. Биринчи огни түшүктү менен өчүргөнгө аракет кылышты. Ага болбаганда пожарный машинабызды колдондук. Өзүбүздүн КАМАЗ пожарный машинабыз бар. Бүгүнкү өрткө каршы уюштурулган машыгуу өз максатына жетти. Эреже боюнча өрт өчүргүчтөр 1 километр аралыкты 1 мүнөттө басып өтүшү керек. Нариман айылы шаардык өрт кызматынан 5 километр алыс. Демек өрт өчүрүүчүлөр дээрлик өз убагында жардамга келишти. Ушундай тез күйүүчү суюктуктарды өчүрүүгө үйрөтүү максатында ушул жерде машыга өткөрүп жатабыз. Андан тышкары ушул ишкананын өзүнүн дагы өрт өчүрүүчү автоунаасы бар. Ошол өздөрүнүн өчүрүүчү өздүк курамындагы ушул өрт өчүрүүгө үйрөтүү максатында биз ушундай бүгүн окуу машыгы өткөрдүк. Бул окуу машыгуга жалпысынан 4 автоунаа катышты. Табигый кырсыктардын ичинен өрт жалыны үйлөрдү, короо сарайларды бат эле күйгүзүп жиберет. Мындай учурда адистер өтө тез жетип баруусу керек. Калк арасында өрт өчүрүүчүлөр кырсык болгон жайга кечигип келет деген сөздөр айтылып жүрөт. Адистер кечигип баруунун себеби бир топ экенин айтышат. Алар учурдагы унаа тыгындары, жабырлануучулардын даректерди так айтпаганы себептешет. Алдын ала эми үйүбүз алдын ала күйүп турса, алдын ала чакырып турса эртерээк барып өчүрөбүз. Эми тилсиз жоо бул айтып келбейт. Биз сразу күйгөндө эле биз жетип бара албайбыз да. Эми ол эгес чалып биз баяктан биз 6-7 мүнөт, 10 мүнөт болсо узагы менен жетип барсак ошондо дагы уже тилсиз жоо күйүп кетет да кыйла жер. Ош шаардык өрткө каршы кызматынан билдиргендей, жыл башынан бери Ош шаарында 35 ирет өрт кырсыгы катталды. Келтирилген чыгым 35 миллион сомду түзүп, бир адам көз жумган. Ал эми республика боюнча 2 айдын ичинде 446 өрт кырсыгы катталып, 20 адам каза болгон. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Пирим жаңылыктары.